Туратбек Абдыкадыров Каракол шаарынын тургуну. Ал 16 жылдан бери күнөзкана тармагы менен алектенип, гүлдөрдүн түрүн олтургузуп келет. 1 чарчы метрден башталган бул ишкердик бүгүнкү күнү 50 чарчы метрге көбөйтүлүп, баардык керектелүүчү шарттар менен жабдылган. Туратбек мырзанын гүлдөрү Караколдун гүл аянттарына гана көрүп бербестен, Ысык көлүбүздүн жээгиндеги пансионаттар, Борбор калаабыздын гүл аянттарына чейин кооздоо үчүн сатып алып жатышат. Biz 2007 geldim, 2007 gelip duruyor, 2009'a çeyin открытый грунт işlettim. Andan keyin уже закрытый koyduk da. Ысык туристик зона болғандан кейін баягы ошол учурда кичине анализ жүргүздүк. Өзбекстандан, тияктан баягы привозной гүлдөр келип аткандан бизде гүл жок деп ошо гүлдү баштагам да. Озелененияны. 16-кышты өткөрүп алып, биз ушундай газонный гүлдөр менен азыр баягы орусча айтканда клиентура деп коебуз баягы. Өзүбүздүн кардарларыбыз Кудайга шүгүр азыр уже бизди жакшы билет, биздин опытыбыз менен биздин гүлдөр жакшы гүлдөгөн үчүн стабильный клиенттерибиз бар. Эми башында однозначно өзүбүздүн семьябыз менен баштаганбыз. Анан ушул периодда биз 5-тен 6-га чейин киши алабыз. Анткени өзүбүздүн балдарыбыз эле чоңойгон. Буга чейин сезондук гүлдөрдүн түрлөрүн өстүрүп келсе, быйылкы жылдан бери роза гүлдөрүнүн түрлөрүн кошуп, күнөзканага 15 000 төп роза гүл олтургузулган. Алар жаздын башынан бери гүл дүкөндөрүнө сатыкка коюла баштады. Чет жерден ташылып келинген гүлдөргө салыштырмалуу гүлдөрдүн жыпар жыттуулугу, баалары дагы бир топ эсе арзан болгону сатып алуучулардын чөнтөгүнө ыңгайлуулугу менен айырмаланып турат. Эмне үчүн бул деген Кениядан, Эквадордон келген гүлдөр бизде өспөйт, бизде эмнеге чыкпайт дегенчи. Бул былтыркы күздө кичине бир кишилер менен резонанс болуп калды. Ага ойлонуп көрсөм, чынында эле бизде эмнеге чыкпайт. Кел ушул линияны киргизип көрөлү деп. Бул да пробный линия, баягы. Эми Алла Таала берет болуш керек, берекесинчи. Кудай буйрса, бизде максатым, что биздин хотя бы внутренний рыногыбыз, Кыргызстанда внутренний рынок өзүбүз обеспечивать эткенде кылсак деген ой менен максат, азыркы максат ошол да. Азыр мына хризантеманы киргизсек деп атабыз, азыр именно дагы альстромерия киргизсек деп атабыз линиябызгачы, ошондой линияларды. Анар Айым бул күнөзканада 10 жылдан бери эмгектенет. Гүл өстүрүү кылдат мамилени талап кыларын, баладай карап, гүлдөрдүн топурагынан баштап абасына чейин тыкыр карап, зыянкечтерден арылтуу маанилүү экенин билдирет. Бул гүлдүн аты бархатсы, бул өзү деген күзгө чейин тынбай гүлдөп берет. Петунянын түрлөрү бар. Тагетис бар, вербена дегендер. Өзгөртүп турабыз, жаңы гүлдөрдү кошуп турабыз жылда. Азыр булар биздики деген Бишкекке кетет, пансионаттарга кетет. Ушактарга даярдап коебуз, алып кетишет. Эшик 5 градус болсо 5 градус суу керек да. Бул чоң роль ойнойт. Элементарный вещь, эшиктен келген суу факторго ойноп коет. Анан экинчи фактору бул курт кумурска. Аябай благоприятный климат, теплица. Курт кумурска бат эле каптап кетиши мүмкүн. Анан көзөмөлдү аябай карабаса, бул чоң немеге, баягы минуска алып келет да. Эң эле элементарный вещи мына могу жашыл голубой цветтер көрдүңөрбү? Ушаган жабышканда биз ушулардан байкайбыз. Любой 18 элементти бермейинче бизде өсүмдүк өспөйт да. Бул күнөзканада гүлдөрдү сатып бүткөндөн кийин помидор, бадыраң, кышкысын капуста олтургузуп жыл сайын иш кызуу жүрүп турат. Алдыда Турат мырза гүл өстүрүүнүн аянтын кеңейтип, гүлдүн түрлөрүн өстүрүп, сатуучу дүкөндөрдү көбөйтүүнү максат кылууда. Жыл сайын кардарлардын саны көбөйүп жатканы гүлдүн түрлөрүн өстүрүүнү көбөйтүүгө шарт түзүлүп жатат. Алтынай Рыспай кызы, Нурлан Чойбеков, Мадина Бакирова, Ысык көл маалымат жаңылыктары үчүн Каракол шаарынан.